Тоолор курчаган кең суу айылын. Дал ушул кыштактан белгилүү жазуучулар, коомдук ишмерлер, элине эмгеги сиңген эр азаматтар чыккан. Садыр Жапаров да кең суунун уулу. Атам, энем бар да, эми бат баттан келишчү эле. Азыр кичине анын жумушу ушундай болуп атат азыр, бирок келип турушат, бат баттан келет. Ошол Садыр абам келген сайын өзү кара жумуш иштегенди жакшы көрчү эле да. Тийбегиле, мен өзүм кичине эметейинчи деп, ушуларды, огородду мурда башкача эле, анын сеткаларды канчанчы жылы, көп болду андан бери, 2003 жылдын аягы бүтпөй кетип атпайбы. Садыр Жапаровдун 11 бир тууганы болуп, көп балалуу үй бүлөдө чоңойгон. Атасы Нуркожо ажы токой чарбасында эмгектенсе, апасы Кадича айыл чарба өндүрүшүндө иштеген. Эне атасын билесиңер, Нуркожо менен Кадижан ыймандуу кишилер болчу. Энеси, атасы да мына өлөр өлгүчө намазга жыгылып өтүштү. Булар балдарына да ошондой жакшы тарбияларды берди. Булардын урушуп талашканын деле көргөн жокмун. Жакшынакай бири бири менен мындай эме болчу да, ынтымактуу. Бизди аябай катуу тарбиялаган да, балдарды катуу кармачу. Атабыздын ачуусу жаман болчу. Анан ачуусу келгенде аябай жаман сабачу. Анан ат менен, ат минип алып, камчы менен сабаган күндөрү болчу, мына укпасаңар деп. Бирок биздин балдарыбыз укчу. Эжеси Ракыйма Мусталиеванын айтымында, Жапаровдун өжөрлүгү кичинекейинде эле байкала баштаган. Бир ишти баштаса, аягына чыгармайынча жаны жай алчу эмес. Өзү теңдүү балдардан мүнөзүнүн чечкиндүүлүгү жана зиректиги менен айырмаланып турган. Анан чоң атасы баягы карыган киши эми баарыңарда ата бар да. Анан илгерки жана чоң чоң канттар, ал убакта ошондой бар эмес беле. Анан платочкасын ороп туруп, ошо чоң чоң канттарды чөнтөгүнө салып алчу да. Анан Садырды артыкча жакшы көрчү чоң атасы, бакыран көзүм деп кичинекейинен эле жакшы көрчү да. Анан көп барчу Садыр, Сабыр экөө тең. Анан барганда баягы чөнтөгүнөн алып туруп, чоң чоң канттарды берип койсо, сүйүнүп алып, дардалактап ойноп кетишчү да кичинекей кезинде. Садыр Жапаров орто мектепти Кең суу айылында сегизинчи класска чейин окуп, тогузунчу, 10-класстарды жакын жайгашкан Сан Таш айылындагы мектептен бүтүргөн. Биринчи мугалими аны мындайча мүнөздөйт. Кайсы сабактан болсо деле эме кылчу дагы. Анан орус тилде кээде мынакей балдар деле бар, а экиленбей кыргызча сүйлөчү деп койчубуз да. Мындай орусча сүйлөп, мындай эметкенди кыялданчу. Мен ойлойм, бул бала эл үчүн жанын бергенден деле аябайт болуш керек. Жаштайынан спортту жандаган Жапаров футбол ойногонду өзгөчө жакшы көрчү. Эжейлер мына азыр айтпады, баягы футболдун, топтун аркасынан жүрүп эмнени табасыңар деп. Ошол кезекте тиги Садыр айтып калды: ошо эжей, таппадыкпы, мектепке кубок алып келбедикпи деп, ошентип оозунан сөз чыгып калды. Жапаровдор Кең суу айылында кадыр барктуу үй бүлө, кайрымдуулук ишине абдан жакын. Айылдаштары алардын жакшы жактарын гана эскеришет. Менин абышкам кызуу арак ичип, мас болуп, анан могу мечитти салып аткан кез, материалдардын баары турса, көзү кысыды да, анан айнегин көтөрүп кетиптир. Айнегин көтөрүп кетип, анан эртеси анан издеп милициялар. Анан менин абышкамдын баягы айнекти көтөрүп келатканда колум кесилип кетет да, кандан, кандын жолу менен анан издеп барып таап, анан милициялар алып барып камап салды. Анан ушу Садыр Жапаров барып туруп: «Ал мастык, жаштык, эчтеке болбойт бул айнектен», — деп, анан барып чыгарып алган. Мен ошол жакшылыгын такыр унутпайм. Абышкам укса угуп, мени жамандады десе дей берсин, адамгерчиликти ойлош керек. Илгерки могу жүрөктө калган, менин жүрөгүмдө. Садыр Жапаров адамгерчиликтүү аябай, жетим жесирлерге көп жардам берет. Мына тең туштары бүт, эр күйөөлөр өлгөн, көп тең туштары бар, бүт баарына үйүн салып берди, материалдарын берди тең туштарына. 1986-жылы мектепти ийгиликтүү аяктаган соң, Садыр Жапаров ошол кездеги Фрунзеге келип, дене тарбия жогорку окуу жайына тапшырган. Машыктыруучусу Медетбек Букуев студент Садырдын элеси азыркыдай эсинде экенин айтат. Аз убакытта кичи пейил, боорукерлик сапаттары менен жакын досторду таба алган. Мен ушул жигит менен замандаш, пикирлеш, бир учурда чогуу жашаганыма өтө сыймыктанам. Анткени кыргызда абдан жакшы таамай айтылган сөз бар: «Теңдеши бар, теңи жок» деп. Кемеңгер кишини ошентип айтышат дейт. Жаштыгына карабай, менден бир топ жаш кичүү болсо дагы. Мен сыйым, урматым чыны менен кемеңгерлиги, айкөлдүгү, кечиримдүүлүгү. Мынандай инсандар чанда бир жаралат болуш керек 100 жылда. Ошол инсан менен мен бүгүнкү күндө тагдырлаш, замандаш болгонума дагы бир жолу айтам, сыймыктанам деп. Жапаров жогорку окуу жайда билим алып жаткан кезде Советтик армиянын катарына чакырылат. 1989-жылга чейин Новосибирск шаарында радиотелеграфисттер бөлүмүнүн командири болуп кызмат өтөгөн. Артыкчылыктуу жүрүм туруму үчүн Советтик армиянын отличниги наамын алган. Садыргелди ийилсе да сынбаган, душманга да эч жамандык кылбаган, колдоп турса акыл эстүү бители, кээ бирлери бар далили жок сындаган. Иттер деле көрүп көрбөй үрүшөт, жолборс көрсө жойпуланып бүрүшөт. Бир кездеги жер дегенди саткандар ушу тапта ит жоо болуп жүрүшөт. Жапаров Садыр Нуркожоевич менен 1987-жылы Россиянын Новосибирский шаарынын жанында Коченево деген жерде аскерде чогуу болгонбуз. Адамгерчилик сапаттарын мен ошол аскерде жүргөндө эле байкагам. Себеп дегенде, мисалы үчүн, барганда ар кандай болуп калышы мүмкүн. Жаңыдан эле ошол аскердик бөлүккө барып түшкөн кезде: «Кой, жети атабыз көрбөгөн жерге келдик, биримдиктүү бололу. Бирөөнү бирөө, мисалы үчүн, ыдык көргөзүп бирдеме боло турган болсо, көзүм көрбөсүн, кокуй, мага тийбесин деп ары карай безип кетпей, бири бирибизге болушуп, жөлөк таяк болуп жүрөлү, жети атабыз көрбөгөн жерге келдик», — деп. Ошол жерде эле тиги Садыр биримдикке чакырып, алалабай баарын тегиз көрүп. Армиядан келген соң Жапаров дене тарбия институтунда билим алуусун кайрадан уланткан. Ал эми экинчи жогорку билимин Кыргыз орус славян университетинде алып, юридикалык факультетти ийгиликтүү аяктаган. Садыр Жапаров Айгүл Жапарова менен төрт балалуу болушкан. Келинчеги Кең Суу айылына жакын жайгашкан Сан Таш айылынан болот. Бирок өзү айтчу эмес, бирок укчубуз ошо ким менен, Айгүл менен сүйлөшөт деп. Анан ошо үйлөн, үйлөн деп эле жүрүштү, үйлөн, үйлөн деп. Анан бир күнү анан үйлөнөм деп анан алып келди. Ошо жакшынакай эле Айгүлүбүз кирди, жакшынакай эле, ыйлаган жок, бир подружкасы менен кирди. Жолугуп салдык, отургуздук, ошо ачып асарга барып келишти. Ошо менен анан келин болуп калды ошол жерде. Дастан менен Рүстөмдүк чечкиндүүлүгү, кыял жоругу, мындай адамга жакшы мамиле кылганы, жакшылык ойлогону. Кээ бир балдар терскери сүйлөйт го, бирдеме десе, ага эмне жетишпей атат. Жок, андай жок. Эки баласы тарткан. Эми андан кийинки кичинекей баласы эми кичине, азыр анын эмеси билине элек, ал баласынын, үчүнчү баласыныкы билине элек. А Дастан чындыгында ак көңүл бала болчу. Эстесек, жүрөгүбүз ооруйт анын эле эми. Тунуулу Дастан 27 жашында жол кырсыгынан каза болгон. Садыр Жапаров баласын сүзгөн айдоочуну кечирип, арыз жазуудан баш тарткан. Арыз эле балабызды жоготконбуз. Эми кыйын да баланыкы, бирок кайраттуу болду да, ушунчалык кайраттуу болду. Анын кайраттуулугун көрүп алып, биз да кайрат кылып турдук артынан. Кудай буюрса, кудайдын сыноосу дейт эми. Бирок ошо ошентсе деле баары бир Садыр эметкен жок, сынган жок, такыр сынган жок мына. 1932-жылы далай кишилер Кытайга үрккөн. Ошондо Садыр Жапаровдун чоң аталары үй бүлөсү менен Кытайдын Текес деген жерине көчүп барган. Ал жерде 30 жыл жашаган соң, 1962-жылы өз мекенине кайтып келишкен. Үстү шипр эмес, топурак менен жаап, салам менен жаап, ушундай коюп койгон үйлөр болчу да. Көп баягы согуштан кийинки көп эмете элек, өнүгө элек. Абам болсо ошол совхоздун малын бакты, көп жылы чабан болуп иштеди. Андан кийин болсо бир 15 жылдай ушул Кең Сууда, могу жерде.